Мен өлкөнүн кыркычаң. Кечирип койгон азыр. Жеңем көрсө керек. Караван. Мен ким көптүрүп жүрөсүң? Мен дагы биринчи ошону ойладым. Мен баарыбызга ыйман берсин. Э, сен теке менен сүйлөшүп аткан болсоңчу, мен ошол текеңи 6 секундта чаап алам. Чаап алам. Илип алам. Илип алам. Сүйдүрүп алам. Сүйдүрүп алам. Э, сүйдүрмөк түгүлчү, сага ал даже карабайт. Э, карайт, мен өзүмө ишенем. Э, карабайт. Карайт. Кес спор ойнойсуң ушул жерден. Азыр чакырам азыр. Чакыр. Э, Ирина! Ирина! Ынтымакты бекемдеп. Көрдүңбү? Теке экем. Кара, эми чаап ал. А, сүйдүрүп ал. Даже карабай койду го сага. Болуптур, сен муну кантип чаап алгансың? Э, жигиттер, муну чаап алыш үчүн мындай романтик болуш керек. Билбейсиңби? О, текешка. Ах, текешка. Могул сага. Бирок эмнегедир шоу жетишпей атат да бизгечи, эмнегедир шоу шоу. Эмне кылсам да? Show must go on. Show must go on. Күйөрмандар үчүн жанымды да аябайм го. Ошондо эмне шоу болдубу? Элдер таң калдыбы? Кана, бул жака микрофон бербедик беле, эмне кылдык аны? Мына шоу эмес, энеңдин оюну. Микрофон кана, микрофон? Алып кеттим. Э, Бедер, азыр сен түштүң го, мына бул жактан түштүң го. Сенин түшкөнүңчү, о, Икрам акабызга башкача көрүндү да. Мисалы, Икрам ака кандай көрүндү, айтайынбы? Мына кармасаң, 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 асылсаң, асылсаң, өтөгө, өтөгө чыксаң, кара. Мынтип музыканы койсоң. All that I have is all that you give me. Э, жакшы эле. Ошондо ким, эмне, Фредди Меркьюри болдуңбу, э, сен? Жок, Фредди Меркьюри да. Мен ал үстүнөн карап турдум го. Бир кумурска менен така үйлөндүбү? Эмне болду? Бир кумурска менен така өзүнчө эле бир нерсе кылып үйлөнгөндөй болду да. Мына башы мындай болобу? Ооба, аккордеон. Яма кичинекей көрүнөт экен, э, тобо кылып. Ооба. Рахмат. Мына баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Чын жүрөктөн, кадыр азаматсың. Мына элдерди кеңчилиге деп ачып, кыттыктап, күлдүрүп атасың. Көп жаша. Жашай берип зеригип кет болобу. Биздин алгачкы көрүнүшүбүз: биз чек арадан өтүп жатканда паспортный контролдон бир көрүнүш, караңыз. Ey, abitga kelishim kerak, pechat. Ming, ming, ming. O'ting, o'ting. Ey, cho'ntagimdan chiqmayapti. Abitga kech qolyapman. Эй, сен эмне чечинип алдың? Э, бул шаардык форма, маданияттуулук. Э, айлыктар түшүнбөйсүңөр да. Э, кандайча маданияттуулук? Аганы көрүп ийне өсөт. Музейдегини көрбөдүңүздөрбү? Нурел! Оу. Качан эле кыргыз айылдык, шаардык болуп бөлүнгөн? Качан эле кыргыз жалаңачтанса, маданияттуу болуп көрүнгөн? Качан эле кыргыз тойлордо сөгүнгөн? Качан эле кыргыз өзүнчө мындай кийинип алып акыл үйрөткөн? Бар, кийинип чык. Кыргыз Өзбек университетинин атынан Торнадо командасы. Урматтуу айымдар жана мырзалар, алдыңыздарда өзгөчө урааны бар. «Главное не победа, а участие» деп жүргөн Торнадо командасы. Алдыңыздарда эң эле бети жок команда Торнадо, кандайсыздар? Дастан, неге бети жок? Көңүлдүү жигиттер, төрт оюн болду. Ооба. Мына бешинчисиби? Ооба. Биринчи орунду алдыңбы? Жок. Төртүнчү орунду болуп келатасыңбы? Ооба. Биздин бетибиз жок болсун, кимдин бети жок болсун? Кандайсыңар? Бирок, Дастан, мен бир нерсени билдим да. А? Биз көңүлдүү жигиттер долбоорунда эң эле стабильный команда экенбиз. Ой. Эң эле туруктуу команда экенбиз. Ой, неге? Ооба. Мисалы, ар бир оюнда төрт. Алдыга жылайбыз, аркага жылайбыз, ордубузда тура беребиз. Дастан, эмне болду? Бүгүн ушу төрттү да албай калат окшойбуз. Неге? Бишкек келген жок, бешти ким алат? Э, болду, жетет. Буюрса, бүгүн алабыз. Ниети. Алабыз эмес. Э, Аперет. Ким? Кадыр ака, аперес дедимби, аперес. Мен билбейм, билеттен түшкөн акчадан аперес, бөйрөгүңүздү сатасызбы, машинаңызды сатасызбы, аперес дедимби, аперес. Мен кубоктон касал болуп ооруйм. Мен Кызыл Кыяда Кызыл Кыяда көкүрөгүмдү керип, «Торнадо» деп жүрүшүм керек. Мен ооруйм, ооруйм, аперес дедимби, аперес. Көркө ойлайсызбы, бирөөнү өлтүрөсүзбү, аперес, аперес. Сүйлөшпөйм. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар, мырзалар, Асат Продакшн YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрү, бизди чет өлкөдөн көрүп жаткан жалпы көрөрмандарга биз жалындуу ысык салам айтабыз. 2020 кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, мына ушундай өзгөчө маанай менен сиздер үчүн сонун репортаж тартуулаганга бел байлап турган чагыбыз. Сүйүнчү, достор, бизде өзгөчө жаңылык бар. Ош шаарындагы Ош Азим маданий борбору тарабынан уюштурулган, жылда жыл мыктыларын аныктаган өзгөчө долбоор десек жаңылышпайбыз. Ош Браво 2019 жыл мыктыларын аныктоо аземинде биздин Асат Продакшн студиясы жылдын мыкты студиясы деген наамга жетишти. Албетте, бул ар бир көрүүчүнүн жана сиздин кыргыз элибиздин өзгөчө бир колдоосунда арзыйт десек жаңылышпайбыз. Сиздердин колдооңуздар менен мына ушундай деңгээлге жетишип, өзгөчө мыкты студия деген наамды алып отурабыз. Баарыңыздардын кирип келген жаңы жылыңыздар менен дагы бир жолу биз мына ушундай маанай менен баштадык. Анда кызматыңызда Бектур Жумабаев. Бизде өзгөчө маек десем жаңылышпайм. Биздин студиябызда биздин мыкты командалардын бири, көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорундагы бешинчи чыгарылышта биринчи орунду алган, кубоктун ээси болгон жана 20 000 сом акчалай сыйлыктын ээси болгон өзгөчө Торнадо курама командасы бизде сонун маек курмакчы. Ассалому алейкум, жигиттер! Ассалому алейкум. Маанайыңар кандай? Сонун. Кирип келген жаңы жыл кут болсун! Бирге болсун. Жалпы көрөрмандарыбыз менен амандашып алалы, бир четинен келгиле. Ассалому алейкум, жалпы Асат Продакшн YouTube каналынын баардык катталуучулары, жаңы жылыңыздар менен! Баарыңыздардын үй бүлөгө бакыт, ишиңиздерге ийгилик болсун. Жаңы жыл баарыңыздарга бакыт, тынчтык, амандык алып келишин каалайбыз. Баарыңыздарга ассалому алейкум. Ассалому алейкум, дагы бир жолу Асад Продакшн, саламатсыздарбы? Саламатчылык, эң сонун. Мына ушундай, урматтуу достор, биз эркин сонун маекти мына ушинтип акырында баштадык. Жалпы жигиттер биздин коногубуз. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунун бешинчи чыгарылышында чемпиондук кубокту алгандан кийин сезимдер кандай болду? Эми сезимдер боюнча мен жеке өзүмдү айтсам, мен ыйладым. Өзү команда менен уже ыйлай турган болуп калдык. Беш оюн, беш оюнда аракет кылдык, бирок беш оюндун баардыгы окшободу. Балдар менен кээ бирки жерде тартышып аттык. Анан уже сахнанын артында туруп биринчи орун биздики экени белгилүү болсо дагы, лично мен өзүм коркуп аттым да. Албай калсак эмне болот деген. Албай калсак эмне болот, дагы эле ошол эмне болот деп. Лично мен өзүмдүн сезимим боюнча айта кетсем, мен ыйладым, чындап ыйладым, бирок мындай сыр бербешке аракет кылып, мындай кылып туруп коеюн. Жигиттерде кандай болду? Бизде дагы өтө сонун болду. Көптөн күткөн жеңиш, көптөн күткөн ийгилик, сезимдер өтө сонун, сезимдер дагы деле биз менен чогуу жүрөт. Ушул күнгө чейин сезимдер жүрөктө түбөлүк калат. Ооба, саар менен уйкудан туруп, чындап уттукпу деп коебуз. Жетишпи деп. Анан байкап көрсөм, командаңарга жаңы жигит кошулуптур, капитан команда катары. Дастан, бир маалымат берип койсоң жалпы көрөрмандарыбызга, бул жигит кайдан келди, эмнеге келди дегендей суроолор да. Бул жигит өзүбүздүн тегин курактуу досубуз болот. Анан буга чейин уже көптөн бери бизге айтып, баягы тамаша, КВН, ушундай көңүлдүү жигиттер же юмор жактан ойнойм деген инсандар өзү көзүнөн жалын болуп билинет го. Ошого бизге көп айтып жүрдү, көп айтып жүрүп, анан команда менен кеңештик. Аты Тимур, биздин жаңы оюнчубуз, эң чоң оюнчубуз, эң узун оюнчубуз дегендей. Таланттуу. Бул бала, ооба, таланттуу, өзүбүз тараптан болот, өзүнүн ошол Кызыл Кая жактан болот, таланттуу, жакшы бала. Бирок Ошко кирем. Ошко кирет. Эң сонун. Эми эң алгачкы оюнга келген күнгө кайтып көрөлү. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоору Ош шаарында ачылды, командаларда чакыруу болду. Анан Кадыр Жарматов агабыз силерди кантип чакырды, эмне деп айтты, мына ошол тууралуу. Бизге башында Кадыр агабыз айтты, айтып жатканда эми ушундай оюн болот дегенде, макул деп айткандан кийин уже афишага чыктык. Афишага чыкканда башкача сезим болгон. Себеп дегенде, Универсал командасы, Ошингтон, Оригинал, Южный формат. Южный формат, мындайча айтканда, эски карышкырлардын катарында биз турганыбыз бизди кубантты да. Кадыр Жарматов агабызга терең ыраазычылык айтабыз. Бир сахнага чыгып ойногондо бизге биринчи чыгарылышта алдыңкы орунду алуу эмес, биз ушул өзүбүздүн Оюнга катышуу. Оюнга катышуубуз бизге кубаныч, чоң жетишкендик болгон да. Анан Универсалдагы агаларыбыз менен, чемпиондор менен, баардык менен бир сахнада ойногон биз үчүн өзгөчө сыймык болду. Ойнодук, уттук, төртүнчү орунду алдык. Ошондон башталды баары. Менде бир сонун айла бар да. Кандай айла бар? Кубокду албасак дагы, жүзүбүз жарык, кубокту алгандай кетиштин бир жолу бар. Кандай жолу бар? Кадыр ака азыр бизге кубокту вручать этет, чемпион болду деп камерага түшөт, сүрөткө түшүп алабыз, кете беребиз. Көңүл үчүн. Ооба, көңүл үчүн. Көтөрүлөт. Көңүл үчүнбү? А, бекерге көңүлдүү жигиттер эмес экен да. О, берет азыр, баштан, Кадыр ака. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоору бешинчи чыгарылыш оюнунун чемпиондору — Торнадо командасы. Кубок, кубок! Ой, ох, не ожидали вообще, ох. Өтө кыйын болду. Ох, кыйналып. Мээнет кылдык. Бирок бир нерсе окшобой атат. Эмне окшобой атат? Калыстар мактасын. Бир эки ооз мактан. Бирөөсү Эриске мактап коюң. Эрис ака, мактап. Алалдап кетейли эми. Кичине окшошсун. Эриске бир мактап коюң. Туруп. Өзүңөр азыр айтып өткөндөй, биринчи оюнда, биринчи чыгарылышта төртүнчү орун, экинчи чыгарылышта кайрадан эле ошол орун, үчүнчү чыгарылышта эч кандай оюнга тиешеси жок төртүнчү чыгарылышта, тилекке каршы, дагы акыркы орун, бирок бешинчи чыгарылышта кантип кубокко жетишип калдыңар деген суроо да. Чындап, бул нерсеге уже биз өзүбүз көптөн бери күтүп аткан нерсе эле. Биз күтүп аткан нерсе, көрөрмандар күтүп аткан нерсе, ата энелерибиз күтүп аткан нерсе. Бирок аракет кылдык, бирок ушул оюн биздин тагдырыбызды көп жака өзгөртүшү мүмкүн эле да. Себеби биз Дастан экөөбүз сүйлөшүп жүрдүк, эгер ушул оюнда результат көрсөтө эс алайлы же болбосо бир башка тармакка, Россияга барып иштеп көрөйлү деген ойлор. Бир аз тыныгуу кылалы. Анан бирок кудайга шүгүр, ийгиликке жеттик акырындап, акыры зорго. Анан баягы оюнду көргөн болсоңор, биз бешинчи чыгарылышта жалаң өзүбүздүн алдыңкы оюндарда кылган ошибкаларыбыздан пайдаланып, жалаң өзүбүз жөнүндө тамашаларды ойнодук. Башында бети жокпуз, постоянно төртүнчү бет саналабыз деген сыяктуу тамашалар Биз менен. Уялбайбыз. Бирок өтө туруктуу команда экенбиз, туруктуу. Канча жолу утулсак дагы, биз жеңилген күрөшкө тойбойт деп коет. Албетте, жеңиш кут болсун дейли. Рахмат. Эми азыр биз көп жолу байкап жүрөбүз, Дастан, командада аябай эле кыздардын образын мыкты деңгээлде аткарасың. Көпчүлүк күйөрмандар дагы ошол образыңан улам сени тааныйт десек болот. Азыр бир 30 секундда убакыт берели. Негизи импровизация аябай күчтүү болуш керек мен билгенденчи. Силерде бир 30 секундда убакыт ичинде кыз жигит тууралуу сонун бир эки тамаша. Биз сиздерден күтөбүз, жалпы күйөрмандарыбыз күтөт десек болот. Кыз жигит любой жердеби? Ооба, 30 секундда. Мүмкүн, кечинде жолукту дейли, мүмкүн, жаңы жыл күнү жолукту дейли, мүмкүн, жолуккан учурда атасы келип калды, бирөөңүздөр ата болуп кошулуп койсоңуздар да болот. 30 секунда убакыт. Демек, убакыт кетти. Демек, жигиттер, кайталы, даярбыз, э? Буюрса, даяр. Балдар, мен затыраш болуп калгам, Салижан кетип, тамаша тааныштыруучу болуп калгам. Кеттик анда. Дасан кыздын ролунда, Айбек баланын ролунда, мен тамаша тааныштыруучу. Элестетиңиздер, 31-декабрь, жаңы жыл майрам, саат 11де көчөдө кыз жигит көрүшүп калган учуру, бейтааныш. Чыңгыз, Чыңгыз. А, сиз мени чакыртасызбы? Ооба. Жаман татынакай, айсулуу кыз экенсиз да, тааныша албайлыбы? Бүгүн жаңы жыл, жаңы маанай, жаңы жигит дегенде. Жакшы экен, таанышайын. Айдай менин атым. Меники Альберт, эркелетип Айбек десеңиз болот. Айбек, сиз эмне, атаңыз орусбу сиздин? Жок, кыргыз элемин. Апаңыз орусбу? Жок, эмнеге? Анан эмнеге сарыксыз? Кошунам орус. Анан менчи, мен. Сиз өзү жаман мындай фигураңыз да жаман сонун, буттарыңыз узун кыз экенсиз да. Буттарымды өтө көп айтат. Буттарымды билесизби? Бирөөсү 1 метр 25 сантиметр. А, бирөөсү 1 метр 20, а экинчиси канча ондо? Жок, макул. Бирок бул буттарымчы кичинекей кезимде крышадан түшүп кетип, экөө тең сынып калган. Жаман болгон экен, кайсы бирисиң аны? Жок, жигит, экөө. Вообще романтичный эмес экенсиз, вообще романтичный, ноль романтика сизде, э. Анан? Анан сизге бир суроо берейинчи, сизге кандай кыздар жагат? Мага эрге тиелик кыздар жагат. Сонун, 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 эң сонун. Рахмат, жигиттер. Жалпы көрөрмандарыбызга сонун маанай тартууладыңыздар десем, жаңылышпайм. Бир аз болсо дагы жүзүңүздөргө күлкү тартууладык деп эсептейбиз. Эми келиңиз, мына жаңы кошулган жигит аккордеондун коштоосунда бир сонун чыгармаларды ырдаганын биз көрүп калдык. Биз кезек береличи, келиңиз. Бата тойлорго заказ кылсаңыздар болот. Ооба, арзан, 3000. Пакетке хам чыга берет. Жака отура берсек болот, кыргыз бар экен. Чатып алып. Тамашалуу ырлардан болсунбу же кайгылуубу? Ырдасаңыз. Жаңы жылдын алдында баарыңыздарга жагымдуу маанай кылып, бир жакшы жагымдуу чыгарма болуп берсин. Дегенде неге сени карадым, жайнатып жаркып турган жамалым, дагы жаркей түшсөм экенде, ошондо мен чагылгандырсам. Кол чабуулар болсун, эң сонун. Дүнүйүңүзгө береке, азаматсыз. Ар дайым мына ушундай аккордеон коштоосунда элибизге жакшы маанай тартуулап жүрө бериңиз дейли. Командага кош келип. Эми акырында, аягында бир эркин микрофон. Жалпы журтчулугубузга, көрөрмандарга кыска нуска каалоо тилек болсун, андан кийин жыйынтыктайбыз. Кеттик анда. Дагы бир ирет баарыңарды жаңы жыл менен куттуктайбыз. Үйүңөр дайым тынч болсун, ден соолугуңар аман болсун. Эч качан оорубаңыздар, оорусаңыздар тарынап дейм. Жаңы жыл баарыбызга жемиштүү жыл болсун, силерге жемиштүү, Асат Продакшн YouTube каналына жемиштүү жылдардан болсун, миллионго жетели дегенде, анан биздин кубогубуз жемиштүү болсун, ургачысынан болсун, дагы көп кубоктор келсин. Баарыбызга ийгилик, баарыңыздарга ийгилик. Ассаламу алейкум. Рахмат, сиздер дагы бизди чакырып, ушундай теле берүүгө чакырганыңыздарга рахмат сиздерге. Жалпы журтка дагы бизге ийгилик каалап коюңуздар. Рахмат чакырганыңыздарга. Дасан. Негизинен баардык бизди колдоп коштогон, бизге ишенген биздин чыныгы көрөрмандарга терең ыраазычылык айтабыз. Себеп дегенде, ушул көрөрмандар бар, ошолор бизди колдойт, коштогон үчүн ушундай жетишкендиктер бар дегендей. Жалпысынан баардык ата энелерибизге терең ыраазычылык айтабыз. Эң башкысы анан көрөрмандарга, сиздерге да ишиңиздерге ийгилик, ооматыңыздарды берсин дегендей, дайыма бар болуңуздар. Чоң рахмат. Рахмат. Ардактуу жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздардын кирип келген жаңы жылыңыздар менен дагы бир жолу мына ушундай көңүлдүү «Жигиттер күлкү» долбоорунун бешинчи чыгарылышындагы мыкты команда «Торнадо» бизде сонун маек куруп беришти. Буюрса, биз 2020-жылда дагы да болсо ар бир команда ар бир оюн сайын биринчи орунду алганда, мына ушундай сонун маекти сиздер үчүн тартуулаганга аракет жасайбыз. Демек, биз менен бирге болуңуздар. Жана айта кетчү нерсе, биздин каналга подписаться баскычын басып, андан кийин коңгуроону басканды унутпаңыз. Кызматыңызда Бектур Жумабаев болдум. Биз кайрадан жаркын маанай менен, жакшы маанай менен жолугабыз, достор. Стоп, снято. Мен баарыбызга ыйман берсин деген. Сен эми мага каршысың, Темур. Оорусаңыз дагы да айтып бердим, айт дедим. Ооба. Мен бир нерсени сезип атам. Камералар өчүп элек эле. Мен өкөрүм кыркытчаң. Кечирип койгула, достор. Биз негизи ушундай балдар. Просто эми по-братски поцелуй болду, по-братски. Мындай эме, по-братски. Сиздер көрдүңүздөр, аябай ыймандуу балдар. Жок, мындай ака уканын сүйүүсү да, как. Сүйүүнүн түрлөрү бар, а. Жеңем көрсө, бирок уялбакса керек. Мен жүрөсүз, кимге өптүрүп жүрөсүз? Мен дагы биринчи ошону ойлодум. Иши кылса, по-братски болду, ака, капа болбо. Өчүрүңүз эми. Көңүлдүү жигиттер 2019-жылдын жаңы жылдык чыгарылышынын жеңүүчүсү — Кыргыз Өзбек университети «Торнадо» командасы. Дастан, жеңиш кут болсун! Кол чаптырабыз, кол чаптырабыз! Ош!